Болбонго ашырып атат Рахманкулдун атасына. Ашырды. Рахманкулдун Россиядан келген аты. Таштап сорунуңду ал. Жашасын айылы. Убакыт аке ушул айылга улак берем деп койгон экен, бүгүн мына улагын берип атат. Соорундары дагы жакшы экен. Азыр ушул үйдөн өткөндөргө дагы катмы Куран түшүрүп жакшы башталды. Кудай кааласа, бул жагы дагы тынч, жакшы өтүп кетсин. Анда эмесе, урматтуу улак көрөрмандары, сиздер видеону көрүп, лайктан басып, жакшы сөздөрдөн жазып, бата тилектерден да жаза кетсеңиздер болот. Мен ушул улакты бүгүн сиздерге тартып чагылдырып берейин. Катманын суусу келип. Мына туз. Эмне кыласың, эмне? Ошо баш жака неме алды? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Жалгыз өзүңө мактоолор болсун, сан санаалар болсун жана пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламыбызга өзүңүн салават саламдарың болсун. Жараткан Аллахыбыз, сураныбыз окуган Кураныбызды кетирген кемчилик кадыраттуу сөзүн кечирип, өздөрүңө дарбойуңда кабыл кыл. Окуган Кураныбыздан чыккан соопторду бизден мурунку өтүп кеткен ата бабаларыбыз болгон Адам алейхиссалам энебизден баштап ушул өткөн пайгамбарларга жана биздин пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламыбызга, анан үй бүлөсүнүн жакындарына, чаа сахабаларга, таба табайындарга, имам азамга жана ушул жерде Куран катмага келип амин деп турган пенделерден өтүп кеткен ата бабалардын жакындарынын өтмүштөрүнө, ошолордун катарында ошол бүгүн бакыттын дагы өтүп кеткен ата бабаларына, жакындарына, өтмүштөрүнө кимге ниет кылып дуба кылган болсо, ошолордун рухтарына, ушул өтүп кеткен ата бабаларына, жакындарына кимге ниет кылып дуба кылган болсо, ошолордун рухтарына багыштадык. Акыреттерин жарык кыл, кабырларын кенен кыл. Ушул дүйнөдө кетейин кемчилик каташылар болсо, өз магфиратыңа алып, күнөөлөрүн өзүң кечирип, ушул окуган Курандардын сообун, кылган эхсандардын сообун ошол кимге ниет кылып багыштаган болсо, ошолордун рухтарына бер, жараткан Аллахыбыз. Калгандарыбыз элибизге, жергебизге тынччылык, аманчылык бер, ынтымак, биримдик, береке бер. Ошолордун катарында дагы ошол бакыттын үйүнө дагы тилеген максаттар бер, үйлөрүнө береке бер. Кандай ниет дуа кылган болсо, тилек кылган болсо, ошолорду кабыл кыл, жараткан Аллахыбыз. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا. Жерден эле салып салып. Аны ушуну жерден. Ал деген адамды эме кылган кереги жок. Азыр каалаган шайлоо. Экиден карайсыңар. Азыр мынаяктан. Бере бериң ошо. Бакыт, жакшы тилек менен ата бабаларыңа, өтүп кеткен жамааттарга, чоң атаңа, чоң энеңе, өткөн атаңын, апаңын, жана өтүп кеткен энелериңин арбагына багыштап, силерге катмы Куран окуттум. Алла Таала ушул маркумдардын билип билбей кылган күнөөлөрүн кечирсин, жайын жаннаттан берсин, топурагын тор кылсын, кабырларын кенен кылсын, кабырларын нур чачып, турактарын жеңил кылсын. Берамагысы жакшы тилегин Алла Таала колдосун. Отургандар менен баардыгыбыз ден соолукта болуп, максатыңа жет, дайыма ынтымак, ырыс бак доолат кетпесин. Колу коңшуларың менен, бүт туугандарың менен, кайын журт, тага журт, баардыгы менен аман эсен болуп, каалаган максатыңа жет. Алладан кандай жакшылыктар болсо, Алла баарын кошколоп сага берсин. Субхан раббика раббил иззати амма ясифун. Вассаламу алал мурсалин. Алхамдулиллахи раббил аламин. Максатыңа жет. Жакшылыктар бар. Нарго дуа бербейсизби? Улаган берип атып, суу улаган. Баштаган улактар бул биринчиден жакшы эсен аман өткөрүп алгыла, тынч болгула. Ошондой эле ошо неберең дагы азырдан чыгып келди, ошо неберелериң бала ата энеси менен бир болсун, ден соолук, өмүрлөрү узун болуп, ушу дайым жакшы маалдарда жүргөн болсун. Ошондой эле ошо өзүңөргө дагы бала чакаң менен тынч болуп, аман болуп, эсен аман жүргөн. Аллаху акбар. Илахым, жараткан Алла Таалам, ушу ниеттесек тилектерим Алла Таалам кабыл кылсын. Ушу бала чака менен, үй бүлөң менен, туугандар колго менен аман бол, тынч бол, сак саламатта бол. Тилеген тилек коймосо, жараткан Аллахым өзү кабыл кылган болсун. Ушу эсен аман ушу улак берасың, улагың жакшы өтүп кетсин. Тынч аман эл журтта Алла Таалам эң алды, эң арты кылбасын, ортосу болуп жашап жүрөр, аман бол, тынч бол, ден соолукта бол. Уулду болбосун, а? Коткордой уулду болбосун. Бир пата берип койбойсузбу? Анау менен куда тынчтык, аманчылык берсин, берекет берсин, кеңпейил кетпей, төөлөт берсин. Тынч болойлу, жаман көрбөйлү. Амин. Элдин арты болбо, алды болбо, ортосу болуп жүрө бер. Жаман көрбө. Омин, куда тынчтык берсин. Аллаху акбар. Жакшы. Кабыл кылсын. Иншалла, береке берсин. Кандай ниет, дуа, тилек кылган болсо, Кудай Таала өзү кабыл кылсын. Элибиз, журтубуз тынч болсун, аман болсун. Ошол атаңдын ошол убактында үй бүлөлөр тынч болсун, тууган менен, кол кошунан, кайын журт менен тынч болсун, аман болсун. Абилаким аба, сиз дагы бериң пата. Ана, Жакшы. эшикте кызмат кылган баардыгына бата берип коем. Азеке, бир бата берип коем. Омин, бакыт, өмүрүңө береке болсун, максатыңа жет, эч качан жамандык көрбөй, жакшылыктын үстүнө жүрө берсин. Журт дасторконуңа маржылайын, жакшылыкка жайылып жүрө берсин. Ошо улак берип ниет кылып алсаң, ошо ниетиңе жетип. Алла Таала ниетиңе кабыл кылсын. Бакыт. Амин. Мына кылган эхсандарың кабыл болсун. Ушул ата бабаңын, ата энеңин арбактары колдосун. Ушул бала чакаң менен тынч бол, ден соолукта өмүрлүү бол, неберелериң менен тынч бол. Тынч аман өтүп кетсин. Ат жал жеңил болуп, эч ким үдүрүлүп жыгылбай, тынч аман өтүп кетсин. Ниет менен ушундай эсен көрүп атырсың, ушулар кабыл болсун. Эмне жакшылыктарды кааласаң, ушуларды кабыл болсун. Ушу эл журтуң менен, тууган уруктарың менен тынч бол. Муну биздин эң чоң жээнибиз дагы берип койсун, Назимка, бер. Кең палбан. Ден соолуктуу болсун, атаңа өмүрү узун болсун, келечегиң болсун, тапкан тукан барака берсин. Улан келсе уулду болуп кетсин. Айтканың. Тынч болгондо. Жолборс деген палбан болгонбу? Жолборс деген палбан жашасынан чыккан. Кең анда жогору өтүңүз. Жолборс деген. Келиң. Но немеге Жолборс аба тууралуу айтып бериң, аба. Отуруң, ошол жерге отуруң. Отуруп эле отуруп. Мына ушул бакыт өткөн акалардын аталарына баарына Куран окутуп, ошонун ичинде биздин акабыз, мына Сөөр уулу Жолборс акабыз. Мына ушул жерден жашасында эң күчтүү улакчылардын бири эле. Оң солго тааныган. Өмүрү кыска өтүп кетти. Мына балдарына, баардыгына ден соолук берсин. Улактардын любой жерде канча палбандардын баары сыйлачу болчу. Мындай сыйдын үстүндө акабыз болчу. Ушу аты кайрымдуу болсун, топурагы торко болсун, жаткан жери жайлуу болсун. Дайыма Кудай рахмат кылсын, жакшылыктар болсун. Келиң, сиз дагы билгениңизди кошуп өтүң Балбан агабыз тууралуу. Биздин ошо агабыз, жолдош, ушу жакшы, элге таанымал, аркы өзбек элде ушу жаман жакшылыкка аралашып, ушу бак чаап жүргөн, ушу көп элге, журтка таанымал болду. Ушу арты кайрымдуу болсун, өмүрдөрүн Алла Таалам жайларын жаннаттан кылсын, жакшы жаннаттан берип, Алла Таалам ошо артында калган тууган урук, бала чакасына аманчылык, тынччылык, сак саламатчылык берген болсун. Ушу атаган ишан немелер, ушул улактарды Алла Таалам жакшы өткөзсүн, тынч аман өтсүн, ушу бала чакалуу болсун, уулдуу болсун. Ушу бакыт берип аткан, канча ниет кылып, инсан эңсеген даражасына Алла Таалам өзү жеткизген болсун. Аман болсун, тынч болсун. Жалпы туугандар, эл журтубуз аман болот, тынч болот деген ой максаттарыбызга жетели. Амин. Келиң, бул абабыздын чапкан аттары, алгандары эңишкенби, ошол тууралуу билген адам жакшыраак айтып бериңчи. Бул Жолборс Карамалов өмүрү кыска экен, жаш өтүп кетти. Анан биз жашыраак элек, көп чапты улакты. Эми чындыгында өтө шатылуу, узун бойлуу энем эле, палбан эле, акыйкат. Жакшы чабат эле улакты. Жолборс ака өтүп кеткенде ушу жерди аты калды, кийин Шималик акада жүрүп, ал ат дагы жок болду, өтө күчтүү ат эле алды. Андан мурун дагы бир Сартор аты бар эле. Албарсыз деген ат болгон. Сартор аты бар эле, кийин тоңук болуп калып, аркан кутунан ошо Чолок бойдон ошол атты чаршы менен аркан кутун таңып алып, улак чаап жүргөн, торпок улактарды алып чыгып, ошо чолок ат менен үч буттап топко кирип чыгат эле ошол аты. Өтө эчтекеден тайманбаган, өтө курч улакчы эле, палбан эле. Торпокту ушу буйдалбай салат эле да, колу илешкенде. Эңкейди, ушу колуна илешкенди салып кетет эле, шарт эле. Илешкенин алат эле. Алат эле. Палбан эле, биз жакшы эле. Ачы да Бурчубай агалар менен эңишкен дейт го сени. Эңишкенине биз эми ал малда бара албадык, ал малда ачыга деле чыга албайт элек. Дос болчу беле? Улакта өтө кыйын эле. Жакшы чабат эле. Эми арты кайрымдуу болсун. Балдары бар, азыр неберелери бар. Ошолордун өмүрүн берсин. Ушул ушунча тилек кылып эметип аткан эме бүт барды ушуга сообу тийсин эми. Болсун, аркасы кайрымдуу болсун, а. Ооба. Бала чакасына жакшылыктарды, неберелерине берсин Аллахым. Жаткан жайы аркасы кайрылуу, Кудай рахмат. Рахмат. Бул жактар тага жейин улакчылар экен. Назым ака жакшы тааныйбыз, жаз көчүнүн палбаны. Жашасындык болот. Улак чапканда Чоң атам ошол жакта местода иштеп, анан ошо ортокто, жаштуу ортокто. Эч ким чаба албайт эле ушундай. Үчүү бала. Кыйын чапкан дейт го Салай абанын дагы. Сен кудамда. Ортокто ошо жана кандай экен? Тең туш болот. Мындай кошо чап. Чаба албайт эле. Үзөнгө баскан ушу. Катуу чапкан. Катуу палбан эле. Малика мына Жолосубанын эки кичинекей укасы да бул. Эй, Салай Сиз буларга бир тууган же болосуз, Назым ака? Жакшы. Салай аба. Өзү. Салай аба. Видеого тартып атам сизди. Келиңиз, бүгүн бир сүйлөп коюң. Улак чапкандар ууда өткөндө жашасыз. Айтыңыз. Кайсы күнү айтайын эми? Бардык жерде эле чаптым дең. Көп жерде жаттым, жаз кечирде чаптым мен. Көп жерде жашасын да, ортокто көп күндөр, жакшы күндөр өтүп кетти. Жаштык өтүп кетти чапта. Жанагы Базарбай палбандар менен доссузбу? Базарбай палбандар менен дос болуп жүрдүк. Ошо. Менден бир жаш чоң. Чогуу чаап жүрдүңөр палбандар менен. Чогуу чаап жүрдүк. Ошондо талай палбандар дагы тең болуп калабы сиздер менен? Кичинекей окуучулар. 69 талайым катуу чабат эле. Кара Дарыяга чейин барып чагып келдик. Сакенчи? Сакен кийин чапты, кийин чыкты. Жакшы чабат эле бала. Энишке түшүп жүрдү бала. Катуу бала эле, Сакен катуу бала эле. Ана Жолбарс агам кайниси болот. Кайсыл? Өтүп кеткен. Сакен ака. Жанагы Сакен эке, ортоктогу балбан. Бул деле аттар, ушул аттар. Канча жыл чаптың? Кандай аттар күчтүү? Эми мурун жем жебей деле чуркай берчү аттар. Азыр жем жеген аттар барбай атат да. Туура. Хап. Ат бирок мурда азыркыдан суюк болчу. Кандай таптайт элеңер? Ооба. Жөн эле эмне элек, мындай минип эле жем берип, чөп берип эле жүрө берчү. Азыр мынтип багып канча тыксаң кайта айнып атат энеси аттар. Азыркы сиздин жолдоштарыңыз айтың, полбондарды айтың. Ушу талай Сакенден мен көп чаптым. Агайларыңыз жокпу андан чоң дедилер? Анда чоң агайлар эми Кененбай да. Мына жактан Бегбай болот. Ал Саяга Кыргызстандын үч жоку чемпиону. Саяк. Сен менен 1,5 жыл чемпион болбойсуң. Сен беркин чемпион болуп каласың. Ооба, бир аз тартайын аксакал абабызды. Ооба, анан жана көпчүлүккө кызыкчы. Ооба. Аттар тууралуу айтып бербейсизби, көпчүлүккө кызык. Орток ушул өрөөнүн аттары, сиз минген аттар, кимдин аттары кыйын эле ошол малдарда? Кайсы аттар кыйын болгон убагында сиз чаап аткан малда? Ошол малда жана агайдын аты кыйын эле, Түрдөн агай. Өйдөгү. Кийин Таласка барып өлүп кетти. Анан о бердечи, абам саткан экен го аганы. Бул неме буржуай ошол Мусеган Карагашка. Мусеган Карагашка кыйын эле. Карагашка. Кийин Таласка барып өлдү окшойт. Таласка барып. Таласка Талас 1000 жылдык баягы Манас миңге баргандыр да, оюнга. Ушулардан айтып берсеңиз эми. Муну аттыкармакада бир ат бар эле, булар кыйын ат эле. Куйругун көп чыга кыйын, карагер ат кыйын эле. Карагер. Ушуну көп чапты жолбарыс. Өлөр өлчө чапты. О Карагашкачы, кашка тирет. Карагашка жакшы ат эле, Карымжандын Карагашкасы. Кийин машина орун өлдү энеси бура. Ана Караматтан баары жакшы аттар. Караматтан аттар көп эле. Ооба, ушундай бир жакшы аттардан айттым. Биз дагы алиги урпактарыбыз сен ошол аттардын кулундарынан алып калайын деген үмүттөрүбүз бар. Каркан кыйын эле эмеде, Караматта. Карканбай. Карканбай, баягы кымбаттарына абаларыбы? Ушу чаап жүргөн мал ушу да. Улакчыларга бир 10 000 Кудай тынччылык, аманчылык берсин, баракат берсин, келбей кетпесин, төтөтпесин. Тынч бололу, жаман көрбөй, тапкан ташкандар жакшылыкка берсин, жакшы ниет, жакшы тилектер болсун. Теңинин бере берсин, тегеректен келе берсин. Алла Таалам бере берсин, айланышып келе берсин, Кудай Таалам бере берсин, коюлушуп келе берсин. Бак карап кылдасын, жамандык көрбөйлү, тапкан ташканды жакшылыкка берсин. Амин. Амин. Алла. Берген улан эсен-аман өтүп кетсин. Жора жолдоштун тез тушунун алдында аман бол, тынч бол, сак саламатта бол. Алла Таалам уулду берген, кызды берген Алла Таалам ушу эсен-аман ушу уул берсин. Иманың жарык болуп, өрүшүң жайык болуп, ушу тилде тушунун тууган уруунун алдында аман бол, тынч бол деген ой максаттарына жеткин. Аллахым ушу тынч аман өтүп кетсин ушуларга. Аман болго, тынч болго, жалпы тынч болго, не тилесеңер тилектер жалпы Аллахым өзү кабыл кылган болсун. Раббана атина фид дуня хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва қина азабаннар. Аллах. Ана омен кана жамааттар мына ушул Бакыт инибиз ушул элден бата алып деп ата энесине Куран окутуп, мындай жакшы ниет кылып атат. Ушул Бакыт ниетине жетсин. Мына улак чыгарып атат. Улактын ушу насип кылсын. Ушунун жакшы тилеги бар экен, аса ушу тилегин Алла Таала кабыл кылсын. Мына кыз берди, эми уул берсин ушуга. Дайыма ден соолугу чың болсун. Бир туугандары менен, колу коңшулары менен, ушундай достору менен, улакчылары менен дайыма ынтымак, ырыс кесик, бак дөөлөттүү болсун. Максатыңа жет. Жакшы чапкыла, ынтымак чапкыла, бири бириңи карап чапкыла. Күчүң барың ала бергиле. Давай, амин. Аллаху акбар. Сорун башталды аксакалдарга. Сорун берет. Айдай берет. Булар барга дебешкен, азыр бети чыга кала беришет. Кана сорунду биз баштадык. Айырга барганда дагы сорунду көрөбүз да. Кана жакшы чаап, жакшы ниетиңер түз кылып, ушуга жакшы оюн күлкү кылып бергиле. Эсен аман, бири бириңе таза чаап. Жалгар жериңиз болсун, балдар. Жакшы чаап, жакшы ойноп. Кеттик эми, кетти, кудай кааласа. Амин. Кетти, аксакалдар батаны берди. Команда кетти, чүдөгүлө эми. Бул жагы эми, кудай кааласа, ат майданына улантабыз. 50 кило чыгыптыр. Я аксакалдар, бияка өтсүңөр, куртан экен, мынияка, ооба. Мына бетонго, бетонго. Кана бакка. Боптур, амин, балдар. Улактын жаман өтүп кетсин. Жакшы ниет менен улак көрүп, бакытта ниетине жеткен. Баарыңарга ден соолук, ынтымак. Дайыма жакшы чаап, амин. Эми Исмаилова бериң эми. Эмдерин бакыт. Ушул Аксакалда тайлы. Ушул кишиде жакшы ниет менен кулак берип өтүп, балдар. Алиги мына улактыгардын батасы түз. Ha, муну билип жүрөт. Чили жок, башкасы жок. Жакшынакай ойноп күлүп кетпей, төсөк болсун. Амин. Жакшы чап. Мен да Кыскөлдөн келген кичинекей улакчымын. Ооба. Болуптур, эй, мына Катырып алып чоң көрүп калат. Жок. Мен кичине жерден эле жеткем сизин. Болуптур, неме? Ден соолук берсин укам. Сен ниет кылып алдың, ниетиңе жет. Айдан аман жылдан эсен. Кыздарга бир ука берсин, кочкордой ушул жанагы жылы бир бешигиңде кочкордой уул кыйкырып турсун. Амин, амин, амин. Аллаху акбар. Улду бол, улду бол. Талаш, талаш бер. Талаш кылбаса. Ушуну көттүрчү. Жүрөтүң мага өттүм. Улду болсун. Алла уул берсин шу. Амин. Алланын кулагында дейт. Бисмиллахиррахманиррахим. Биринчиден ушу бизге ат миндирген, атты бактырган, атты чаптырган. Амин. Күч кубат берген Аллах Таалага чексиз мактоолор, чексиз шүгүрлөр болсун. Пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа алейхи вассаламга салам салаваттар болсун. Амин. Амин. Улак жалпыбыз тынч болойлу, ден соолук болойлу, жакшы улак жабайлы. Амин. Улактан мындай эрежеси менен жабайлы. Адам, Кудай сактасын, адам жыгылып калса, токтоп турасың. Неме? Адамды кара, адамдарды кара, адам ден соолук керек, Адамдарды кара. Мисалы жап, үйлөрүбүзгө жетип алышты Аллах Таала насип кылган болсун. Айылга кимдей жок. Эмне кет ала. Биз сүйлөп коелу. Ушу келген жамаат, ушу эсен аман тынч ойноп күлүп чаап кеткиле. Тынч. Чончо кароз болуп урушуп талаша бербегиле. Эгер мына жерде эрежени мындай кылабыз. Кимде ким урса түшүрөбүз, адим адим түшүрөбүз. Ама ким болсо көп болосуң. Ошондой болобу. Анан кийин ушу заман тынч болсун дейт. Ушу жашасын, элдер тынч болсун. Ушу досумдун ниет тилесең, тилеген максатына жетсин. Жакшы өткөзүп алсын. Ойноп күлүп чыгып, эсен аман кетейин. Ушундай кылгыла. Бакыт. Омин, досум. Улак берип алсын, ниет кылып. Эми жылы ушумалда кочкордой улдуу болбосун. Улагың тынч аман өтүп кетсин, бөдөгүстөн сырткары, балдар. Мына талай адашып айтмакчы, урушпай, талашпай чапкыла, чөчө караңдар. Көтүңөрдү кысып чапсаңар. Бул улак бүгүн эле эмес, күндө болот мындан. Амин. Аллаху акбар. Амин. Бисмилля, алхамдулилля, вассалату вассаламу ала расулаллах. Ассаламу алейкум, урматтуу палвандар, туугандар, куш келипсиңер, а? Баардыгыңарга Алланын мээрими, ырайымы, тынчтыгы болсун. Сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын салам салаваттары болсун. Ушундай ушу Бакыт өзүңүз айткандай, Аллага миң кала шүгүрлөр болсун. Ушу атты мингизип атат, атты бактырып аткан Аллага чексиз шүгүрлөр болсун. Ушу аман болойлу, ат үстүндө жүргөн палвандар уруш талашты негизи каалабай эле коелу бири бирибизге, а? Тынч ойноп кетишти Алла насип кылсын баардыгыбызга. Амин. Аллаху акбар. Кетти, давай. Бакытка таштап бериңер. Haydi! Теке бир 40тын үстү. 10 кило сабыз салып коюптур. 45 болсо керек. Көтөрүлдү. Али рахмат, Бакытбек досум. Той кыласың да, ушуларың жакшы өтүп кетсин. Элдер эми уруш талаш жок, жакшы өткөрүп алып. Аллаху Амин. Ат Россиядан келген атпы, Рахманкулдун? А, жакшы. Жакшы. Биринчи сорунду мына Калдарбай, Карамарттан Калдарбай. Жокто да, жакшы башталдыбы? Зор башталды. Сен кечирээк кое берип калдың да мага жада. Рахмат бирок, Бак. Келин бери. Кайсы атта? Биринчи сорунду кайсы атта алдың? Тулпарды алдыңбы? Ага. Каерлик досуң? Жашасындан. Ким деген? Дөлөн. Дөлөн досум, Тулпар деген аты менен. Ей, Нүкөш ака сарат менен го дагы. Эфирде. Рахат, жүдө. Рахат. Аракет кыл. Аскар Тулпар, Полот ака Нукасы, анау Полот аканын аты баягы ютубтан чыгып сатылды эле го. Нукам алып койду деп айтат эле го. Аскар Тулпар жүдө. Касым, жашасын, Карамарт, Сымкат. Көп жактан келип тур бирок. Мана Рахат Нукасы, Нүкөш аканын жээни. Нүкөш ака, жээниңизди айландырың. Касым эңилип калды. Алды Касым. Касымды карап кой. Тарта бер, Касым. Ай, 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 кетип калды да. Рахат ортодо. Жигитбек ака кармап алыптыр Рахат. О, Капаштын акасы мына. Палбандын акасы Акбоз атта. МК ортодо. Ала тоо менен. Жээнин жетелеп жүрөт Нүкөш ака. Иштеди окшойт, а. Бекзат, кеттим. Эңилип калдыбы? Көтөрдүк, такымга басып алыптыр, молодец. Такымга басып алыптыр, молодец. Бери жак. Бир такым айдап кетип атат бирок. Рахаттын угасы кармады биягына. Алакай. Рахат Лукас. Бирагында ким түшүрүп жатат, түшүрөт. Түшүрөт. Жок, салып кетти Рахат Лукас, молодец. Салып алды. Айылдан абайла. Ат жеткирип айлантып жүрөт. Таштады. Алып кетишти. Нуртилек, Акток. Жүндөп калдың түшөт бирок. Ай, айттым. Жүндөп калдың болчу да. Жаштар көбүнчө бүгүн жаштар. Көбү сыртынан тааныйм, атын билбейм. Рахат кимди айлантырып атат? Капаштын баласы чүдө. Чүдө жен, чүдө 19 жен. Чүдө. Жакшы аткан ошол азыр мен минип. Ана талайм. Койсоңар. Ака 5 сомдон кошуп туруп. Дагы деле неме кыласың? Эй, чаба бер укам, жашсың. Молодец, жолуң болсун, айда чүдө. Зор алып чыктың бирок, братишка. Берем, кой. Аялдар барма десе эмес, элдин алдына апарып таштагыла колунда. Назым палва чүдөң. Чүдө Лукаш ака. Ишенке астында. Эй, айланып ал, Касым ал, Ким алды? Ал, ал, декен бол. Ай, ай. Жүндөп калып атат да жигиттер көбүнчө, жүндөп калып атат. Аскар Тулпар. Ойноп келесиң эки апта. Эй, жүрүп кетти. Жеңил Аскар ошол жерден. Аскар Тулпар алды. Еңилгенди карап койсоңор. Ey, başına vurma oğlum. Ey, başına vurma. Айлантып калды жигитбек ака Касымды. Салдыбы? Ат жыгылып калды. Ат жыгылып калды, ат токтот тур. Токтот тур, ат салбай тур. Ат жыгылып калды, токто. Аскар Тулпар эңилип атасың, эңилип. Мына калды, эңил, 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 ошол жерде эңил. Айдар эңил. Секин, Ала секин. Күмүш ака. Жашасын улагы кайнай турбайбы? Чүдөгүлө жигиттери. Көш ака жээни жетелеп жүрөт. Майрамбек жаз кеч. Алды, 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 мына алды. Аскар үстүндөсүн көтөр. Эй, Дастан. Басылды кызыл. Билбейм ака, карап коңузчу бир. Бул кызыл басылып тур. Ченген палван сен болсоң. Коля. Коля, кел, кел. Меники? Жок. Ошо камсыны Карим ака берип коюң, ака. Меники эле. Берип коюң эле, бери. А болду, ака, болду. А? Жок, ака, өткөндө эмеге бербедим, 6000 долларга бербедим. Былтыр тартылганда. Бул мен тайда өстүрүп, тайында өстүргөн муну. Колунан. Көтөр! Алаңыз. Басып коелу, ака, же. Жакшы көрөт экен бул. Барат, да бул. Мына жерде Беку жээнимби? Кашкатаректик Али Нурдун акасынын армы болгон окшойт. Айдай бер, айдай бер, айдай бер, молодец. Жүгөнү жок кетип атты. Кашкат Али Нурдун акасы Кашкатарек. Бирок бербей атат, жүгөнүнү шыбырып кетишти. Жыгылбасын элем, Кудай сактасын. Бул кандай? Жакшысыңбы? Айдарган. Састаду. Ашып келе жатат. Ур жерге. Жерге ур, жерге, эсеп болуп калды, жерге ур. Жерге ур, эсеп болуп калды. А, Назымга ашырат экен, балбанга. Айдаңы, жаз кечүүнүн жылдызы. Ал эски карышкы ал алдырбайт. Же семирип кеттиби? А, бут ашпай калыптыр, карылык. Көтөрүлүп кетти кайра. Азыркы ашырган бала кайра алды. Ошол карашпарт ошол. Şu da Ali Nur, Rahmankul Ali Nur'du jetilep geldi. Aydarçı de. Өспүрүмдө, өспүрүмдө. Алып калды мына Айдарда келе атат. Көтөрүлө берейин. Жылакага ашырып 500 сом. Жүндөп калган экенсиң да жүндөп. Мына Карасуудан келген өспүрүм. Зулум палван. 500 сом аласың. Бөлөгүнө жок. Кимди айлантырды Зулум? Эки колдоп түштүң, алдың бала. Алдың, көтөрүлдүң. Кулум, кол салсаң өзүң эңкейип Зулум. Алдың Айдар. Алдың. Болот досубуз ана. Назимка. Болот досубуз. Жылакага ашырып 500 сом аласың. Кәримге жок. Эмерди токтобойт, бирөөгө карматып ал. Эмнерим? Dölen girem. Акылы жоктор, эй. Жөнтүр десе жөнтүрүп койгула. Айдар, кир, кир. Чыгып кеттим жакта. Маматкадыр окшойт. Ана жылак аркаңда, аркаңда, аркаңда. Сал жылаке, сал. Тарт, тарт, тарт. Бакыт ака. Маматкадыр. Бакыт ака. Ал жылаке ашыр ушул алды. Неберелерине улактык, неберелерине. Небере улак. Мамат, үч козу. Жашасын да. Улак эсин аман өткесин. Не тилеген тилек максатына жетсин. Ушул каалоо тилектер баары кабыл болсун. О, мен шоколад кимдики, Мамат? Өзүмдүкү. Молодец, Мырза палбандын баласы Жылаке. Ушу бакыт болсун, бул улагы жакшы өссүн ушу. Ар дайым тынччылык болсун, үйүндө тойлор болсун. Ушу бакыттан досум бир кочкордой уулду болуп алсын. Амин. Амин. Аллаху акбар. Ушул видеону көрүп аткан силер дагы патадуа кылып койгула, уулду болсун деп. Беку жен алып чыгыптыр. Жогору айдабадың, жогору. Нуртилекке берди. Көтөрүлүп кетти. Беку азыр алып келип ашыр берген. Аты дагы күлүк аткен азыр мин. Омин. Беку кайсы атта жен? Өзүм сүлүк кара экен. Сүлүк кара. Чындыгында сүлүк кара экен. Күлүк кара деп коюш керек экен муну. Калай экен? Сорун кут болсун. Ниет кылып улак чыгарып аттым мен мына айылга. Балдарга улак чыгарып берейин деп. Досум да бала чакасы тынч болсун, а? Не тилесе тилеген максаттарына жетсин. Тынч аман оюн жакшы күтүп кетсин. Амин. Жигитбек ылдый айда. Чабыл. Жерге урабы, жо ашырат кене. Чарчатып койду атты бирок. Ак тоок Жигитбек. Бербеди. Түшөт аз. Оор экен. 500 таштадыңбы? Сорун кут болсун, ат ким экен? Ат акамдын аты. Каердин аты? Өзүбүздүн ат. Жакшы экен. Каалоо тилек айта алам. Акабызга ден соолук биринчиден. Эки дүйнө бактылуу болсун. Кылган ихсандары кабыл болсун. Оомин. Азыркы ашыр берген Жигитбай ака, келиңиздер, сорун кут болсун эй. Келиң, бир каалоо тилек айтып атты, тааныштыралы. Бисмилlah, алхамдулилlah, салату вассаламу аля расулуллах. Алла өзүңө адресин, бисмилlah. Атыңызды улак чаптырып аткан өзүңө шүгүрлөр болсун. Ушу жалпы калгандардан кырсыгы кайгысы жок, тынч кетсин ойноп, а. Ушу заманы тынч болсун, ар дайым ак түшүндөр үч Алла насип болсун баарыбызга. Аллам рахмат, Алла ыраазы болсун. Оомин, ака. Бул тогуз кайрган күлүк ат кимики, кайсы ат? Кайрат өкүл аламы. Жакшы ат экен, а? Жакшы ат экен. Калдарбай да кетти. Кара марттын Калдарбайы. Жок, кетти. Кыргыз ат. Ооба. Жок. Кыргыз. Калдарбай Токтомуратка урду. Токтомуратты тутуп кетишти, бирок. Талай палбан өзүнү сынап көрүп атат чамасы. Тулпар менен кайрадан Эрнис тулпар менен алыптыр. Жаштык Эрнис. Аляка, көк ат, аляка, ой, ой, этият кылың, аляка. Еңилген баланы этият кылың. Капаштын баласы эңилди болбой калды. Болсун. Мынау Кыз көлдүн күлүгү. Мына тапанчанын соперниги келип калып тур тор аты менен. Жандагы рахатпы? Назым, Капаштын акасы, Зулум Эрнис тулпар менен. Оп. Аха. Нурсултан алаканын аты минде. Нүкөш аканын аты дагы жакшы ат. Айда таранды, айда. Мырза чалдын небереси. Жигитбек ака, мына кызыл ким? Жок, башка ким? Айленур. Эрнисте. Тулпар Эрнисте. Назым ака ортого коюп атат, бар опыт күчтүү да. МКныкы дагы жакшы болуп атат. Алинур эңкейген атат. Алинур дагы кичинекей болуп алып жакшылат жерден. Ананы көшеген ат. Чуда МК, чуда. Халдарбай ана, Халдарбай. Ана Мырза чалдын небереси бойко. Мына кызыл сеңирдик киши кеп качан жакшы аттары бар. Жакшы аттар кармаш эле бир атты мен тарткам, саткам. Ак кеме миллиондон деп. Көтөрдү узун. Бир дегенде эле салды, азамат, молодец. Нурсултан жетелеп чыкты Али аканын аты менен. Мына көрөрмандар, көрдүңөр, көрүүчүлөр. Биягы биякта, бул жагы биягача кеткен. Сакен аканын атыбы Али ака дагы. Ушул жерде кайнашып атат жигиттер. МК досум Ала Тоо менен ортодо го. Нуртилек, Алинур, Тарлай палбан, Рахманкул, Айбек, Касым Эрнис, Айдар, Нүкөш. Айдар немедеги жаз кечүү жашасын дагы бири. Бири ак тооктун Айдары жүрөт. Кызытып атышат. Оңат. Мына небереси менен. Ушу неберелериме улак берип атам, эй. А, жакшы экен. Ниеттериңиз кабыл болсун. Жылака өзү миниптир да. Таранды. Ай, космосту эне жагынан таран болсо керек. Бул космос экен, аттын уруктары болуш керек. Адаш жантан бери эле таран деп атам. Өзбекстанга кеткен аттын балдары болсо керек эле бул. Канатбек аканын баласы кызыл формадагы жалатта. Али Нурен келген ата ушул алып кетеби дейм да азыр. Бека келди, ак тоок, көк жемпер. Эрнис тулпарда. Көпчүлүгүнүн аттарын билбейм да, өздөрүн тааныйм кайсы айыл экен. Рахманкулдун укасы. Камчы тиштеп берди. Рахаттын акасы мына ортодо өчүдө. Кушу мына кусу, куку курма. Үч козу. Мамат үч козу. Ана тулпар. Айда Канатбек аканын баласы. Бека мына бул жактан келди. Алинур жанадан бир аракет кылып атат ушу. Мээнети кайтсын балаң. Улак башталгандан бери эңилип атат. Бека ортого койду. Мына тулпар, этият кыл, этият кыл. Көтөрүлбөй деди, ат салыш катуу болуп атат бирок. Касым эңилип атат. Нуртилек. Райымберди. Эңилип атат Райымберди, Талай палбандын баласы. Рахманкулдун укасы. Атасы кармап туруп айлантырып атат чамасы. Талай палбан. Ана сага Бека. Кукунун аты да жакшы келет да. Шоколад дакан окшойт бу. Үсөн келип туруп, үч козу Үсөн текеге аракет кылып атат. Аты кетип калды текенин үстүнөн. Беканын аты жакшы бар атат. Калай, ким жеңилди? Күмүш ака. Мына кызыл сеңирдик атын унутуптам да, кашка атты сабап аткан кишинин. Айдар алды. Рахат Нукас. Такымдап айдадың, азамат, бир такым. Берди Рахатка, акасына. Момент жетти да акасы жардамга. Пасты көрдүңбү, пасты? Биринчи ат, экинчи ат болушту булар. Бир кайры Рахат. Гүлжигит. Ашыра турган болду окшойт. Катуу болуп атат булагы. Нурзилекте чыкты эле ак токту. Бекадаген ак ток. Бер айда ашыра турган болду. Ашырат окшойт. Кайра бутун таштады. Беки жабышып жүрөт. Жардам бери таба билбейм. Бекиге ашырды. Бу улак чапсы зор экен, айланып жүрө берет экен, ылдый түшүп жогору чыгып. Бирөөнүн сарайынын алдынан өтүп, сарайдын ээси да сөкпөйт экен. Беку. Азыркы сорунду таштап алган Рахат болгон. Рахат, келиним, сорун кут болсун. Каалоо тилек айталы, атты тааныштыралы. Аттага жигитбек анан ака. Ошо насип экен ака, укам тиге укам алып берди ака жерден. Ушу бакыт экен, ушу үйүнө жакшылыктар болсун, тойлор болсун ака. Саган жакшылыктарда, тойлордо көрүштүрө бергиле ака. Ушу бакыт экен, эмне ниет кылып, ниет берсе ака, ниетине жетсин. Амин. Балам улак чабат, мен деле улакчымын. Балтырка, ден соолук болсун, күзгөлдө улакка чакырабыз. Кудай кааласа. Улак берем мен неберем. Кудай кааласа. Чакырам. Кудай кааласа. Кетип калам, уктуңбу? Макул, баптыр. Бул акыл, Кызкөлдөгү акыл жана комсомол барпынын күйөө баласынын атасы. Беке, ат семизирээк экен го иниме? Ооба, биринчи улак суу элек. Өскүрөм ака, жаңасы. Азыркы каркырада. Каркыра. Былтыр ушул ак тооктун аты болсо керек эле бул, а? Ооба, былтыр алдым эле. Жакшы экен. Азыр ушуну менен алып чыгып ашырып алдыңбы? Ооба. Келем, анда каалоо тилекти айталы. Ушу той барбаптыр. Адамдар не тилесе тилегине жетсин ака. Ойлогону орун Ушу палвандарга жылуу, ушул аракеттен жаман өтпөсүн ака. Сиздин да ишиңизге ийгилик ака. Рахмат. Ар дайым элдин кызматында жүрө бериң. Өнүп өссүн ака. Ушундай тойлорду көп кылсын да. Мындан да чоң тойлорду беришин насип этсин. Омин. Ак тооктун палваны. Ат мака жейт экен, оозунан көк чыгып кетип турмай. Ооба, ат менен да жем берип койгон экен. Аяп чабан да кетет аттар. Жыгылып калышты, сүрүлгөндө койдурду окшойт. Мына сага. Айнаган жерин көрөлүчү. Марс экен сзади. Марс Акток. Сзади менен Нуртилек наказ. Бараш ака сюда, Бараш ака. Бараш ака дагы постоянно атсалып турат. Алинур ортодон жылбай атат бирок. Акыл тапанчанын соперниги. Качан эгишесиң? Эгиш кылабыз кудай калса тапанча күнү. Тулпар Аскар. Аскар Тулпар. Рахманкул эмне тосуп атасың дейт. Майрамбек. Эмне? Жакшы, жакшы. Булактан да. Үн угулуп атабы? Каерге эле? Так, так. Кайсыл ат эле? Өкмөт укам. Болду, болду. Эртеге же бүрсү күнү узак, а? Кудай кааласа, Нурсултан. Вот, мен болду укам. Талай ака ортону бербей атат аксакалдар. Райымкул, давай. Тартып кел, тартып. Көтөрдү. Касым деген дагы. Тулпар оңдошкон экен. Жүгөнүм жок турбайбы? Айдай берсе кулагынан карматып отурасың. Айылга кирип кетип атасыңар, токтотойлу. Жүгөнү жок. Салып берди жүгөнү. Калып кетти. Жерде калды жок. Жерди салды. Бөлөгүнө жок. Рахманкул айлантты. Чыктыбы? Чыкты окшойт жолу. Жок, чыга элек экен анда эле. Салды жала. Айнын жетилеп кетти. Айдан. Бактын жанына түшүп, кайра көтөрүлүп сүрүлүп калган окшойт. Кашаны талкалайсың. Үсөн аранын тартпаса ким? Райымкул. Райымкул да экен, а? Райымкул да экен. Талай палбанын баласы. Ооба, балдарды алың, неберелерди нара калың. Токтотула, айылга кирдиңер. Оналарды караса, коркуп карап тур. Жыгыласыңар, калдыбы? Капашын акасы тартып калды нарака. Түшүрүп алсаңар жаман болот кашанын жанындачы. Ана сага улакчы дегенде эч нерсе көзүңө көрүнбөйт. Жок, сүйлөбөгүн. Зулум көтөрүп атат нар жагынан. Салып кетет зулум. Эй, бәләшкән болат, кайра аттанасың да сени. Эй! Кашан өлтүрдүңөр? Мындайда укпайт эми, каңгысып калат. Болсун оңдошуп атат. Зулумга. Салды, салды, эми чыгат. Аляка! Алдыбы? Кетип калдык ушул жерде зулумдан да. Зулумда экени? Я зулумдан кетип калыптыр. Тыталакай зулум алдырып койду. Канатбай аканын баласы тартып атат арагына. Жылака, жылака. Жылака жетелеп атат. Башарын нарак өтүшөт эми булар. Жылакеге бөлөм оңду, жылакеге оңду. Азаматы асып кетти, мына чыгып кетти. Түштү, өтө красивый жерге түштү. Эми көтөрүлбөйт эми. Арыкка түштү эми. Эми арыкка түштү. Эми кызык жерине келди да. Көтөрүп кетти кайра Райымкул. Райымкул Канатбай аканын баласы айланып туруп эмне кылып атат? Же ар ким өзүнө тартып атабы? Райымкул молодец, бирок чыладан алды. Сал элек бирок. Сыймык жармаштуу бирактан. Эми жыгыласыңар. Алып чыгып төө аласың, төө! Төө аласың. Кереги жок. Салдыбы? Сыймыкта калды. Ачы, жыгылдыбы сыймыктагы? Алып чыгып төө аласың. Сыймыктагы жыгылды, аты жыгылып калды. Жер жаман экен. 5000 рубль. Кош, кош, кичине кош, дагы кош. Болсун. Болсун. Атты тургузуп алгыла, эй жигиттер. Өйдөлөрүн калтыра арыкка. Шайтандап кетти го бери. Калдарбай арыкта экен, Калдарбай көтөргөн турабы? Эрнис жерде жүрөт го, жыгылып калган ушул аттар, э. Кылай. Ат өзү жыгылып атат, адамы жок эле. Жер жаман экен да. Каша, аң, дөң. Аргендин дагы аты жыгылып калган. Алды. Салды. Салып кеттиби? Салды. Тарт, карма. Эми чыгышат эми. Атам, жипте турбайбы Канатбек экен баласы? Жипке салып алып тур аны. Арканда экен. Шалпайга кетишти эми. Жипте кетти. Жанагыдан аттар көбөйүп кетти. Кызып кетишти. Эрмекпи? Эрмек алып. Рахат айландырды эле. Бастыр, атың бастыр. Салам алейкум. Алдыбы? Салдыбы? Балам эмне болду? Торпокту тоготпой алчу эле. Экеге ойлонуп атабы? Эрмек! Эй, Эрмек! Эй, Эрмек! Эрмек айдабайсың ба? Түзгө айда, Эрмек, эй! Эй, Эрмек, түзгө айда дейм, эй, айда, Эрмек, түзгө. Айдасаң конок, эй. Açtı кызыл сеңирлик аксакалга. Шапке калды. Шапке калды Максат аке. Алдыбы? Нурсултанда кайла экен. Аргердин аты да эле. Жүгөнү жок, дагы Касымды. Касым бүгүн жүгөнү чечкени келген ошо Дулака. Айда берем. Айда. Жүгөнү жок. Жүгөнү жок кетти. Аскар алып кетти. Аскар тулпар. Бери кайры. Ашырды. Нуртилек ашырган экен. Актоок жамааты. Жади деген да Марста жадиде. Беке качты. Беке атын суу эле экен бирок. Дагы ашырып алдым. Эми тыталакай болсо керек экен. Мына жерде үйдүн эгеси эркек экен, өзү аралашып чаап жүрөт. Кимге ашып кетти? Аргенге ашып кетти. Ачы. Мына тыкылакайдан алып кетти. Мунун деле аты суу керек экен. Ачы жамаатында. Сыймыктын аты да жакшы жүгүрөт экен. Ошол айтсаң, шайтан да, шайтанын чалып калат да улак ачканда. Жолго чыгып кетишпесе эле. Жанагы бала деген дагы эле. Сарат. Сарыларданбы? Нуртилек Азамат деген а. Жатып тартып келе атат го. Зулумдун керемет көрүнүштү тартылып атышат бирок жигиттерчи. Чыныгы чабан дестин оюну да мынау. Жата калып тартып кетти. Аскар тулпар кучактап калды оны эрденчи. Жетеледи ал бирөөнү. Нуртилекке жардам берди барып эле. Нуртилек да бербеди шыйрак экен. Таштап алды путун, эми моюн бербейт. Кетти. Аскар тулпар жетелеп кетти. Нуртилек ачылды бүгүн. Эмне эле болду мына жерде? Жигит байкени өңөрүп калышыптыр. Бирөөгө мингизген окшойт. Эй! Кызык болуп кетти улак, а? Көңүл ача турган улак болуп атат. Ооба. Жакшы качты. Ылдам экен. Жарап кетсе бекер деле. Райымберди салып кетти. Ошо тыталакайдан менимче. Ошол бе, Райымбердиби? Башка окшойт да. Форма окшош экен чамасы. Ашырды. Берки өспүрүм окшойт. Хайдаров. Хайдаров, Хайдаров койсун. Ылдамат. 80 миң келе алынган башка. Үзөңгүсүн чыгарып берди тартып. Айда тампаңдатпай. Бул Европа келген жээндерден окшойт, келгендерден окшойт. Аты кыргыз аттай эмес, чоң го. Жатып тарткан карачы бутту көтөрбөй. Такымы катуу экен, ал бербейт ат. Кеттиби? Үсөм деген. Ачы Үсөм палван. Ооба качыңыз, ооба кач. Ой. Жерге түштү. Аскар тулпар эңилип атат. Кайта эңил Аскар. Atı менен апкенге сорун бар. Чарчап калдым азыр улак ашырышты. Иштеме. Айдар алды. Рахат Мукасы жок. Алдыбы? Райымберди макан бол, өзүң кайра, Райымберди. Кимде кетти? Акыл. Тапанчанын соперниги. Тапанчанын соперниги кучактап калды. Кыскөлский номер 2. Бир жагы Нүкөш экен. Бир жагы жээндеринде окшойт. Шулардын үстүнө барып калышты. Кимисине ашып кетти. Жыгылып калбагай элем жерде. Ай, азамат мына мөңкө. Нарак наркы оң келди Рахатка. Тап эле түштү жалга Рахат, карачы. Кой бер деп атат. Бирок ат аркада калып атат, калып кетет Рахат. Ат ынтылса Рахат да кетти. Ынтылбаса наркы да кетти, ынтылбады калды. Бирок зор келди эле жалга. Сызалагай. Ошо жампа ош жок кимде? Көрүнбөй атат эч нерсе. Башын көтөрбөй атат да ашкан бала. Кимисине чыгат керек атабыз. Сонун болуп атат, өтө жакшы улак болуп атат. Ого. Ошо жака барып акыры чыкты мынау. Жак түшүрүштү. Чыгышы кыйын болду ушул улак. Жактан чыгып келе жатат. Сыймыкта экен, а? Сыймыкта экен. Каптап алды. Так. Акылга ачты эле да. Көк ат алып өтөм. Тапанчанын сопернигинде болчу. Күмүш ака кармадыбы? Жок, башка экен берки. Түшөт. Бирок аты ылдам экен, жеткирбей кетип атат. Салып алды, путун таштады, молодец. Алдырбады. Жакында ушул тапанча экөөнүн эңишин көрөсүңөр. Азыр алып чыгып ушул сыймык ашырды. Сорунун бар экен сыймык? Жакшы экен. Кайсы ат? Өзүм Тайсон. Тайсонда. Ачы. Ачы сыйла деп койсун. Тапанчанын соперниги эч кимге бербей атат. Аты буйтайт экен. Токтоп, аттарды алда өткөрүп. Жакында ушул акыл менен тапанчанын күрөшүн көрөсүңөр эме, эңишине. Тапанчанын соперниги. Аты кыйын экен бирок, чыйрак экен. Ашырып берди Сакен ака бирөөгө. Баяманга ашып кеткен экен, биякта алаксып туруп учакты. Эрмектин акасы өзүнүн атына окшойт, а? Ашырды. Атасына өрөт окшойт. Базарбай балбандын укасы болуш керек бияк. Жогору айдаң, жогору, жогору, жогору. Ат ылдам экен, ак кеткенин карачы. Айылга кетишти. Аш жерде. О, жигитбек ака. Жердин үстү ашып бериптир. Бирөөгө ашырганда да чамасы. Гүл жигиттин өспүрүмдү тартып кетти нар жака. Нуртилек алып кетет ушул жерден азыр. Бек уле келе атат. Азыр мага ат ушул ат менен ачты эле. Жакшы ат экен ушул дагы, эки ат тең жакшы экен. Жаныбар ана тартып атканын карачы. Жата калып. Дагы Нуртилек алып тур. Нуртилек бүгүн катуу кыймылдады. Азамат Беку. Омин, кайсы ат? Кантор өзү. Кантор канчанчы орун? Экинчи? Азаматсың. Жанагы ашкандардын улагы жок беле? Абдыгалыктын күйөө баласы, кандайсың? Ден соолук жакшыбы? Саламатсың. Сорум эмне болду баягы, эсеп болдубу? Ооба, болду. Жакшы экен. Неберелерине бир эме берип коюп команда дуа берип кой, а? Неберелер келечеги кең болсун ака. Өздөрүнө, элибизге, кызмат кылган жигиттер. Ат кимдин аты? Ат Назарбай абамдын аты. Жакшы. Сатылат. Жакшы экен. Той кандай болду? Жакшы болду. Абасынын аты экен. Аттын жашын айтып коңго. Ат эки асы. Эки асы. Сабылып. Баасы канча? Баасы 300 деп атабыз, эми сүйлөшөбүз. Неме кылалы? Номурду айтың. Номур 228 менен плюс 996 228 94 25 63. WhatsApp ушунда да. Ушу номурларга чала бересиздер. Жакпай да батырып тур. Акыл Кыскөл. Нуртилек полвон. Сорун улук болсун укам. Молодец. Молодец. Айдарды экен. Жерге түштү эле, Айдар алып чыкты. Кукун аракайда шоколадты. Доктор келип тур бул жака. Улак кандай болду жигиттер? Зор болду. Жакшы келип алдыңарбы? Аллага шүгүр. Жакшы экен. Улак жакшы болуп экен ака бу жерде. Аттар бүт кыргыз аттар. Кыргыз ыркылар. Тапчашты билбейт экен. Кечке чуркайт. Кечке. 3 адам, 4 адам бир ат чабат да бу жерде. Дөң, чукур, чукур, арык, тоо, таш, мындай бетон айырмасы жок экен. Жана келе эле кийимчен турат эле, аралашпайсың десем, кол ооруп атат деди эле. Бирок палбан баары чечинип жүрүптүр. Койбоду окшойт а. Бир урдук, ака. Азаматсың, иним. Азаматсың. Ким? Нүкөш ака, кимге? Беке кашырдым. Ак тоок. Султан деген палбан жашасын, палбан таштап алды. Койду. Ооба. Бир кой. Султан палбан жашасын. Мээнети менен жерден көтөрүп. Туулган, жашаган айылы жашасын, Султан палбан өзү узак жашасын. Досум болот. Бир кой. Аха. Дуала таштадым. Тынычтын досу. Буга насибиге. Бакытка. Бакыт ака. Койду өңөрүп алып бир палбандын батасын угалычы. Кой дагы, козу дагы зорунан экен, кой дагы. Султан улактан коюп. Кана Султан палбан. Алакан жайып бир Алладан тилейличи, кана оомин. Жакшы, бата бер досум. Бакыт ака ушу небересине арнап улак берип атыптыр. Небереси жакшы балдардан, Кыргызстандын келечегинде элестеген жакшы балдардан, ыймандуу балдардан болсун койсун. Оомин. Палбан, атыңызды, минген атыңызды айтың эми. Өзүм атым ака. Турат. Азаматсың. Мына Турат менен Султан палбан бир койду алып кетти. Алайдан келген аттын баласы жерде каш. Түбү Алайдан келген атасы. А, жакшы. Таза өзүбүздүн кыргыз жылкыларынан экен. Карагылачы. Байлап кой. Неберелериңиз убакыт болсун, неберелериңиз өмүрү узун болсун. Элибизге, жерибизге, динибизге кызмат кылган жакшы инсандардан болсун. Кылган ихсандарыңызды Алла таалам кабыл кылсын. Келгиле, бата кылайын. Болдубу? Бир улакты ниет кылып берет. Уулума уулду болоюн, анан кийин балдарыма улак берейин деп берет да, бул дагы ниет кылып берип атыптыр. Ошонун урматын берсин Бакытка дагы. Ден соолугун чың болуса, бала чакаңын, туугандарыңын ден соолугун, жамааттар тынч болойлу. Ушу сен ойлогонуңа жет. Жанагы жылы бир уулду болуп улак берсең дагы ча келе берет. Амин. Келбейсиң, бата кылайын. Уулду бол, дагы бир аксакалдар бере бергиле. Жашасында аксакал барбы? Бер. Өлөндөн деген аксакалдар берме. Канат бер. О, Канат, сен дагы бере бер. Кел. Ма Саматка чыгып алып көрүнбөй атасың. Өтө чыгып. Канаттан бир бата берип кой. Кел, Канат. Келгиле, бата. Кана бере. Ой. Бакыт ака. Алла ыраазы болсун. Ушу эмне ниет менен улак берген болсоңуз, ошо ниетиңизге жете бериңиз. Жараткан Аллахым ар дайым ушу ден соолугуңуз чың болсун. Ден соолук болбосо, ака, эч нерсеге жетпейсиз. Ошо ден соолугуңуз чың, өмүрүңүз узун болсун. Бала чакаңыздын сүй урматында жүрө бериңиз. Бата кылып атат. Ушундай жакшы күндөрдө жолугушуп жүрө берели, ака. Алла ыраазы болсун, ака. Башын чилеп тургандар барбы? Давай. Чылака бата бер кой. Ой, Чылака. Чылака. Жакшы уул, кочкордой уулду болуп алсын эмне. Өлүп өссүн, ошо кочкордой уулду болуп да элибизде. Талай улак. Ака. Талай бата. Келген жаш балдар, эл журт, келген адамдарга ыраазы болгула. Ушу Бакыт досум жакшы бүгүнкү күнү атап, айылга улак чыгарды эле, мына жакшы өттү. Ушинтип бири-бирибизди барганыбызда бири-бирибизди сыйлашып ушинтип жүрө берели. Рахмат. Ынтымактуу бололу баарыбыз. Оомин. Оомин, ушу Бакытта эмне тилесе тилеги максаттарына жете берсин. Ышкамына ыраазы болгула. Рахмат. Мындай улак болгон. Саламат бол, сау бол. Деген кадамга ыраазы болгула. Баарыңызга ден соолук. Барбы? Менден бир бата берейин, а. Ана оомин, Аллахым баарыбызга ден соолук берсин. Өмүрлөрүбүзгө барака берсин. Эмне тилесек тилеген ой максаттарыбызды кабыл кылсын. Тапкан туткандарыбызга береке берсин. Жүрөктөрүбүзгө ыйман берсин. Аллахым динден түшүнүк берсин. Ыймандуу, ынсаптуу ушу. Аллахтын өкүмдөрүн аткарган, пайгамбарыбыздын сүннөтү менен жашаган инсандардан болайлы баарыбыз. Кана тынч аман, эсен аман үйүңөргө эсен аман жетип алгыла. Кана омин, Аллаху акбар. Туугандар. Капа болбогула, ыраазы болгула баардыгы. Эй, экранга тарган. Я кудам эмил бата берип коеюн. Я кудам болот экен, бар кудам болот экен. Ушул бала дагы ден соолугу чың болсун, уулдан урмат, кыздан кызмат көрсүн. Мен эки күндү тааныдым. Бул мен кудам болот экен. Ден соолугу чың болсун, укам, ушу барган жерде телевидение тартып, рахмат ука. Омин. Улактан калбагын. Эй, мен жаңы жылда дагы улак берип ушуну чакырам. Барам, кудай кааласа. Омин, Аллах акбар. Рахмат сизге. Дали, келген кадамыңарга ыраазы болгула. Болду, чаппай. Болду, давай. Асыр. Бак, кана бак. Азамат, акырын сен токтоттуңбу? Мен берем, ба. Кой болма, акыркы сорун. Кой болгон жок, эй. Акырын. Арзан плюс. Келиним акырын токтотту. Алейкум ассалам. Улак жакшы болду ака. Сорунду. Биз алдык. Жакшы. Сизге болгон экен. Кайсы ат менен алдың? Өзүм Тулпар деген ат. Өткөндө эрландарды чаап аткан ат эмеспи? Жакшы экен. Атагыла аланда жакшы тилектер кабыл болсун, а? Амин. Жакшы ошо улдар эң жаман болсо биздей болсун, ака. Амин. Ушул ат да сатылат экен. Азыр мен жашын тегин басын сурап берейин, иним. Аттын жашын башын айтып кой. Алтасы. Алтасы, э? Баасы канча? Баасы 250. Улагы барбы? Улагы жакшыбы? Өзүнө жараша ойносо болобу? Номурду айтып. Номер 998. 6 00 26. WhatsApp'ыңдар? WhatsApp. Бияка бир бастырчы. Чала бересиңер кимге керек болсо. Улактан кайттык эми. Бияка дагы качан эңишесиң деп атат. Бул улактагы чаба берет экен, эңише берет экен, жаңгакта калып сата берет экен да? Универсал. Универсал экен. Улактан кетип атабыз. Өткөндө бул акылдын атын ачы да тарттык эле. Акыл торат эмне болду, сатылат деп айтып аттык эле. Торат ака сатылбаган. Ат көрдүк эле. Ала 400 жок, баары улагы, гаранта, баары өрүн жерде. Ат жарабады улакка барса. Турасын айтып эле киришсе. Туугандар жакшы болот. Торатка ар ким ардеке деп чалып атат, ал ушу мен деле асманда айткан жокмун. 170 дедим. Эми сатылса ошо куча досум мен алам деди. Кара көлбү? Кара көл. Жакшы экен. Жакшы экен. Универсал экенсиң да, жаңы алып сатат экенсиң, улак чабат экенсиң. Мына Бактыбек менен эңишем деп атасың. Номерди айтып кой. Бактыбек. Номер канча эле? 77 менен 20 06 89. WhatsApp'ыңда барбы? Чала бересиңер ушул жигитке. Жаңака чала берсин. Жакшы.